Ассалому алейкум, кыргыз элим! Алланын каалоосу менен дагы бир адамдын кредитин жабууга келдик. Бул жашоодо таза жолду танда. Тиктоктон эле көрүп атканбыз. Тиктоктогудан мындай жөн көрсөң, андан дагы чырайлуу бала экенсиң. Чоң рахмат. Сиз ушул жакта турасызбы? Ошол жерде турам, алты балам бар. Алты балаңызбы? Квартирада турам. Кышында кыйналып калып, ошондо алгам да, зарплата бере албай калдым. Швея иштебей, жакшы жумуш болбой калды. Ошондо квартплата беришим керек, 6000. Паровой отопление га өзүнчө чогултабыз, ошону алып калдым. Өзүңүз азыр иштебей элесизби? Өзүм иштеп элемин. Эме, чоң кызым иштейт. Көп төрөгөнүмө байланыштуу тишим жөн эле түшүп калды. Ошо тишимди дагы салдыра албай. Ушунда кредитти жаба туралы. Жакында буюрса, сиз негизинен канча, негизинен көмөктүү керек негизи сизге? Чоң көмөк болсо, жакшы болот эле. Кредитке кредитиңизди келип калалы жеке. Come.